Улуттук телерадио корпорация бүгүн ааламда шу мезгилиндеги медиа деп аталган форум өткөрдү. Ага элчилер жана Улуу Британиядан, Түркиядан, Борбор Азиянын башка жумурияттарынан келген коноктор чыгып сүйлөп, КТРди мактады. Аны эң алдыңкы өлкөдөгү эң алдыңкы медиа деп атады. Эгерде мындай форумду Азаттык же башка уюм өткөрсө, эң алдыңкы медиа деп ошолор аталмак. Салтанаттуу ачылыштан кийин өткөн талкуу учурунда КТРдин ичинде өтүп жаткан жыйында КТРдеги цензура жөнүндө сөз кылбаш керек деген да сөздөр айтылды. Аны аттуу баштуу эле адамдар айтты. Андан да кызык талкуу талаш блогерлер жөнүндө болду жана блогерлер буйрутма менен гана иштейт. Аларга байлар заказ кылат. Ошондуктан алар өтө өздөрү дагы блогерлер бай деген пикир көп айтылды. Бирок байлар кадимки журналисттерди дагы башкарат жана буйрутма менен иштегенде блогерлер ошол журналисттерден үйрөнгөн. Бирок журналисттер сыяктуу эле блогерлер дагы ар башка. Алардын арасында бай эместер дагы бар. Коом маселе коом кандай болсо журналисттер дагы ошондой жана ар бир адам блогер болобу, журналистпи, окумуштуубу, элчиби, врачпы же саясатчыбы ар ким өз милдетин так жана жоопкерчиликтүү аткарса.